Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга бүгүн Өмүш акеден ушул кара тай чыгат экен. Азыр маалыматтарын алайлы, көрсөтүп берели, туугандар. Кимге жакса, бааларын, баардык маалыматты айтабыз. Өмүшке, жашынан баштап кара тайдын маалыматын Жашы айтсаңыз. Жыл эсеби 1 жаш. Жебичи жакшы. Кыргыз тай, э? Кыргыз тай, местный, э. Буттары таза, ден соолукта айып жок, э? Жок. Кулагында эни бар кичине. Кулагында эни бар экен, э? Мына сол кулакта эни бар экен, туугандар, мына. Эч бир жеринде агы жок экен, э? Жок, чум кара. Тайды да ары бери бастырып бир көрсөтүп коелу, туугандар. Андан кийин баасын да сурап берейин. Тайдын, туугандар, турган жери Аксы, Аксынын Ак деген айылында турат. Өмүш акеден сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр баасын сурайын. Номерлерин ар дайымкыдай астына жазып коебуз, туугандар. Өмүшке, эми баасын айтың. Мунун баасы 95 миң. 95 миң. Бир аз кеми бар. Кеми болот, э? А. Тайда кыскасы ден соолук, эч жеринде айып жокпу? Жок. Буттары тазабы? Таза. Буттарын бир көрсөтүп коелу. Көкүрөк. Буттарын мынакей жакындатып көрсөтүп коеюн. Алыстан чыккандарга доставка барбы? Болот, э. Тишин да көрсөтөсүзбү? А. Тишин да көрсөтүп коеюн дейт, туугандар. Мынакей. Ай, болду. Ачырбайт окшойт. Токтоң. Мынакей. Тиштерин да көрүп койгула. Болду. Кыскасы, туугандар, доставкада буйруса болот экен. Кызыккандар көргүлө. Баасы 95 миң, кеми бар деп айтылды.